Жаш балдар канча жаштан башташ керек? Кайсыл учур мукаллаф боло баштайт жаш балдар? Пайгамбарлардын тарбиялаган сахабалардын дооруна барсак, жаш балдарды ошол балагатка жете элекке чейин акырын акырын үйрөтүшкөн ибадат, куран окууну, намаз окууну, ошондой эле Рамазанда орозо тутууну, орозо акырын акырын туттуруп үйрөтүшкөн да. Эркек киши 12 жашынан баштап балагатка жетсе, ал эми аял заты болсо, ошол китептерибизде 9 жаштан, 10 жаштан өзүнүн баягы табигаттагы көрүнүшкө карап кыз келиндер балагатка жетет. Эми китептерибизде ошо 9дан 15 жашка чейин деп келет. Ошол жашка келгенде сөзсүз түрдө орозо тутуу, намаз окуу парыз болот. Бирок сиз айткандай, ошол өспүрүм балдарга мындай бир ибадатты сүйдүрүп, жакшы бир ыкмаларды, методдорду колдонуп, балдарыбызга үйрөтүшүбүз керек да. Демек, жумшактык керек. Жумшактык керек, балага жумшактык керек. Эч качан балага катуу айтпаш керек, катуу мамиледе туткун деген буйрук бербеш керек.